О, улуу дайра энеси ай, эгер сага тоом коруп кулатса, муштумдай таш сыяктанып түбүңө чөгөт. Кылым турган карагай кесип кулатса, чабындыдай толкунуңа кетет. Эмесе эки көздүн эки чечекейиндей болгон мобу адам баласын муздак койнуңа ал. Ашыкпа, Акылман эне, күнөөсүз балдарды жайлаба. Сен кимсиң? Адамча сүйлөп кубулган кандай жансың? Мен Бугу эне болом. Балдарды кое бер, Акылман эне. Сенден сураганым ушул эки чүрпөнү мага бер. Адамдар эгиз музоомду атып өлтүрүштү. Балдарымдын ордуна бала издеп жүрөм. Жакшылап ойлондуңбу, Бугу эне? Чоңоюп алып, өзүңдүн бугучаларыңа ок атат, ошону ойлондуңбу? Чоңойгондо булар бугучаларыма кол көтөрбөйт. Мен буларга эне болом, булар мага бала болуп калат. Эч ким таппас алыс жактарга алып кетем бул балдарды. Аясаң, Акылман чоң эне, кое берсең, өз балдарыман кем көрбөй асырайын, жетимдерге эне болоюн. Желин сүткө толуп ооруп турат, бала деп сыздап турат, ак сүтүм, бала деп ийип турат. Кантейин, болуптур. Сурап калдың, бирок тез кет бу жерден. Жетимдерди алыс жерине аман жеткир. Жок, эгер аякка жетпей жолдо өлсө же каракчылар жайласа, же өздөрү чоңоюп алып, ак сүтүңдү унутуп, адамдык арамдыгына кетсе, өзүңдөн көр. Балдарым, мына эми силердин энеңермин. Мен силерди ак кардуу алкак ала тоосу бар, күмүштөй теңир тоосу бар, боордо токой жери бар, ортосунда Ысык көлү бар жерге алып барам. Кыргыз тукуму курут болуп кетээрде экөөң элдин атын өчүрбөй, кайра тукум улайсыңар. Укум тукумуңа мекен болсун деп, мен ал жерди Теңирден сурап алдым.